Furkat Aylı'nın turgunu Gülsara Jeenbekova'nın üyine akıldu eseptegiş jay mezgilinde koyulgan. Algaç kanday eseptep jatkanına köngül burgan emes. Kiyinçerek kana suuk tüşüp köbürök jaga baştaganda köp eseptep jatkanın baykagan. Ötkön jılı eki bölmölü üyün ısıtkanda 2000'dey tölöp kelse, uçurda 3000'den jogoru tölöp jatkanın aytat. En köp bolgon oşondo bir 2060 жыл ушундай болот эле да, эмне мындай болду? Же ушунчалык көбөйтүп койдук, эми таң калам. Мен буну алилер кол тийбейт, жалгандан эмени көбөйтпөйт деп эле ишенип, ушу өзү ушундай ишеткен окшойбуз деп ойлоп атабыз. Эми жайында ушу ысыткычты токтоткондо, анан баштаңкы жылга салыштырып пөт демелери бар менде. Китенселер, кемпирмин, бекермин, пенсионермин отуруп алыптыр, ушулар топтоймун. Бирок азырынча көп эсептеп жатат деп айтуу кыйын. Гүлсара айым эми күн жылыганда электр энергиясын үнөмдөп, аз көп төлөгөндүгүнө байкоо салам деп отурат. Бирок эми баягындай адамдар, чечиктер келип туруп, жалгандан андай мындай кыла турганы жок экен. Өзү нормалдуу эсептейт экен, нормалдуу болсо керек деп ойлойм эми. Калганын жайда билебиз да. Жазында гана буну үйдү жылыткыч токтотсок, ошондо кандай иштейт, бул айырмасын эми билебиз. Бул айымдын үйүнө да акылдуу электр эсептегичин жакындай эле орноткон. Ал көп эсептеп жатканын дароо байкаган. Мурунку чечиктерге караганда сал көбүрөөк төлөп атабызбы? Мурун 2000'den 2,5'den төлөсө, азыр 3,5 4 болуп кетип атат. Билбейм эми. Эл көпчүлүк чечкен жакшы го. Ошол көп төлөп атабыз деп кайрылдыңызбы? Жок, кайрылбадык. Азыр эле болду биздик койгонубузга. Мурун 260-280 төлөйдүл анан кечегиде анча-мынча батарейка жактык, 600 сом төлөдүк да. Анан ошодон сал көбүрөөкпү, көбүрөөк жүгүрөбү деп баадам биз да ошентип ойлоп койдум да. Акылдуу электр эсептегичтер туура эмес эсептеп жатканын жогорку кеңештин депутаты Кожобек Рыспаев сессияда айтып чыкты. Ал нааразы болгон абоненттер менен катар инспекторлор аны сатып алууга мажбурлап жатканын кошумчалаган. Ошондой эле эл өкүлү электр энергиясын пайдаланганы боюнча эсептер башаламан жүргүзүлүп, бирөөнө аз, бирине көп келгенин да козгогон. Нааразычылык кылып атканда ушунда кээ бирөө эсептер көп чыкканы бар, ар кандайлары бар, ошонкини доказать албайатчат да, мындай аныктай албайатчат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө бул акылдуу чечиктерди карап, мынакей Кыргызстан боюнча тээрлекте 115 000 деп атат, баардыгы 167 000 коюлуптур, бирок булар ар кандай типте коюлуп калганда тендер өткөзүп ала беришкен. А жанакындай бүт абоненттерди камтып турган сервер жок. Бирок айрым абоненттердин колдонгон электр энергиясына аз эле төлөм келүүдө. Мындан улам жабдууларда мүчүлүштүк бар деген ой жаралат. Айылыбызга жаңы чечиктер коюлган, акылдуу чечиктер. Мен өзүм магазиним бар, электрондук кассам бар, элдер төлөйт. Бирок жакшы экономичный деп атышат азыр. Мурдакыга караганда азыр жакшы экономичный экен деп. Башта ушу койдугондо зарядниктерди дагы эсептейт экен, ушундай деп сөздөр болгон да. Бирок испытание кылып көрдүк, жакшы акылдуу чечиктерди экономичный деп айтып атышат. Сиз өзүңүзгө кандай сезилдиби? Мага сезилди. Эми жагып атабыз. Өткөн айда 550 сом төлөдүм эле, бул айда 1215 сом келиптир. Бирок ошо 1200 жарасы жактым да мен. Ош облусу боюнча акылдуу электр эсептегичтер учурда 3000'ден ашуун абонентке орнотулган. Айта кетүүчү жагдай, мындай акылдуу электр эсептегичтер байлардын үйүнө көбүрөөк коюлган. Анткени алар текшерүүчүлөргө эшигин ачпай проблема жаратышат. Текшерүүчүлөр качан барбасын, каалгасы жабык, итинен башка жан жок. Энергоёмкий потребительдерди кот жана электр энергиянын көп чаккан абоненттер жана проблема жараткан абоненттер бар, ошолорго коюп атабыз. Анан массовый бизде план боюнча акылдуу электр эсептегичтерди койгондо биз акысыз коюп беребиз. Өзүбүздүн жаныбызды, өзүбүздүн эсебибизден коюп беребиз. Анан акылдуу электр эсептегичтерди биз калк абоненттеринен сырткары калк эмес абоненттерге койдуруп атабыз. Бул коммерциялык багыттагы ишканалар, алар акылдуу электр эсептегичти бизден жаңы келишим боюнча сатып алыш керек.
Бул акылдуу электр эсептегичтер Украинадан жана Кытайдан келген. Акылдуу эсептегичти орнотуунун максаты дебиторддук карызды жоюу жана жоготууларды кыскартуу максатында коюлган. Маселен, Фурхат айылынын бир линиясында эле акылдуу электр эсептегичтерди орноткондон соң жоготуулар 7% түшкөн. Ал эми акылдуу электр эсептегичтер жок жерде жоготуу 8% чейин көтөрүлгөн. Бул деген сөз электроэнергия сапаттуу берилет деген сөз. Экинчиден будан сырткары 0.4 киловольт чыңалуудагы жоготуулардан сырткары бизде 10 же болсо 6 киловольт чыңалуудагы жоготуулар да бар, 35 киловольт чыңалуудагы жоготуулар да бар. Алар бир азыраак пайызды түзөт. Ошо менен жалпысынан болуп 13% түздү 2016 жылы. Акылдуу эсептегичтерди орнотууда тескөөчүлөр менен абоненттер ортосунда көйгөй жоюлган. Эгерде адаттагыдан көп эсептейт деген кардарлар күмөн санаса, жакыныраак электр түйүндөрүнө барып инспекторлор менен кайра эсептеп чыгышса болот. Фируза Ашымбаева, Мирлан Урманов, жаңылыктар.